Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандык мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, Ылдам кабар каналынын катталуучулары! Ош Жапалак унаа базары, 20-сентябрь, 20-жыл. Кезектеги чыгарылыш Honda Fit унааларынан болмокчу. Андыктан баарыңыздар назар салып, видеодон алыстабай туруңуздар, видеого класс басканды дагы унутпаңыздар. Орто баадагы Honda Fit унааларын көрсөтөлү сиздерге. Көк түстөгү Honda Fit унаасы 2000 канча экен бул жылы? 2003-жылы чыгарылган. 0558 08 92 91. Баасы канча болот, ака? 350. Болушу канча болот колго тийиши? 330. Түшүнүктүү, 330 000. Кайталап өтөм, Алайдын таза балын сатабыз, алмаштырабыз. Байланыш номерлери: Ак түстөгү Honda Fit унаасы 22 2003-жылы чыгарылган. Бул дагы 1.3 объем, 71 менен 07 96 96. Баасы канча болот, ага, баасы? 350гө берем. 350гө бересиз. Түшүнүктүү, 350 000 сом. Кайталап өтөм, Алайдын таза балын сатабыз же жеңил автоунаа алмаштырабыз. Кайсы каналдан? Ылдам кабар. Канча жүрүптүр, а? Канча жүрүүдө, ага, пробеги? 240. 240. Түшүнүктүү, 240 000 жүрүптүр. Дагы бир кара түстөгү Fit. Таксыр, баасы канча болот? 270 кеми бар. 2004-жылы чыгарылган. 706 менен 21 38 94 номеруна байланышка чыгасыздар. Келгенде канча болду? 1 жума болду. Түшүнүктүү. 2003-жылы чыгарылган Форд Мондео үлгүсүндөгү унаа шашылыш түрдө сатылат. Абалы жакшы, дизель турбина. Байланыш үчүн номерлер: Силерге 550 17 67. дагы бир Honda Fit же болбосо Jazz унааларын дагы тартып кетебиз видеонун алыстачы. Honda Jazz унаасы кара түстө. 88. Урматтуу жарандар, 2002-жылы Jazz канча болот, ага? Форд Мондео Баасы канча болот? шашылыш 300. 2004-жылы чыгарылган. 222 менен 03 24 52 номеруна кайрыласыздар. 17 67 55, 0772 47 56 88. 360 000 сом Honda Fit унаасы. Жылы чыгарылган Форд Мондео үлгүсүндөгү унаа шашылыш түрдө 2003-жылы чыгарылган. 999 менен 20 28 60 номеруна байланышасыздар. Ээси жок экен, аны эске аласыздар. Унаанын абалы жакшы. 47 56 88. Урматтуу жарандар, Fit канча болот экен, баасы канча болот? 320 сатылды. 320га сатылды. 2003-жылкы унаа 320 миңге сатылыптыр. Родной краска, ага? Ооба. Родной краска экен. Жалгыз өзү кызыккандар болсо, радио менен кайрылсаңыздар болот. Урматтуу жарандар, Kia үлгүсүндөгү Дагы бир Fit, жалгыз ачкычы. 2003-жылы чыгарылган. Кайталап өтөм. 2002 экен. 77 менен 29 09 55. Баасы канча болот, ага? 130 болду. 330. Байланыштан. 330 000. Урматтуу жарандар, көңүл буруңуздар. 1995-жылы чыгарылган 3.2 көлөмдүү Mercedes Сешка Е класс үлгүсүндөгү унаа 330 000 сом. Абалы жакшы, автомат коробка. Кайталап өтөм, 2008-жылы чыгарылган, 1.3 объем, 0507 63 64 64. Тез арада Honda Абалы өтө Jazz жакшы. унаасы. Автомат коробка. Jazz канча болот, ага? 2780 000. 5700 доллар. Түшүнүктүү, 5700 доллар. Коробка автомат. 0706 66. 74. Түсү дагы өзгөчө түс экен мына. 5700 доллар. 72. Пробег канча болду, ага? Пробегпи? Пробег тарап коюңчу. Пробег 169. 169 000 экен пробеги. Балким, жакса, чалып, кайрылып, сурап көрсөңүздөр болот. Же жеңил унаага алмашылат. Кайталап өтөм, шашылыш түрдө Ылдам кор, ылдам кор. унаасы сатылат же жеңил. Honda Fit дагы кызыл түстө. 2006-жылы чыгарылган, 72 менен 76 85 97. Баасы канча болот? 350, 350 000 дейт. Салондорго келсек, пробег канча болду, ага, бунуку? Ылдам кылар экен. Канча дейсиз? Пробег жандырып көрүңүзчү, артын тартып кетели. Аркаңкы битти көрүп туруңуздар. Азыр ээсинен пробегин сурап, сиздерге толук маалыматты айта кетебиз. Кызыл түстөгү Honda Fit унаасы. Болушу канча болот, ака, колго тийиши? Канчага бересиз? Канчага баа кылышты? 330, э? Түшүнүктүү. Пробеги канча экен? 324 599. 324 000 экен. Дагы бир ак түстөгү Honda Fit унаасы. Казан дискаларда көрүп турасыздар. 2004-жылы чыгарылган, 78 менен 67 87 36 номеруна байланышка чыгасыздар. Баасы канча, ага? 450. 450. 450 000 сом. Урматтуу сатуучулар, көңүл буруңуздар. Байланышка автоунаа алың. Fit сиздерденби? Кимден экен? Кайталап өтөм, байланышка автоунаа алың. Ээлери жок экен. А, сиздерге могул Фитти көрсөтөйүнчү, күмүш түстү. 2003-жылы чыгарылган, 1.5 объем. 70 0557 00 00 86. Баасы канча болот, ага? 480. 200 000 жүргөн. 480. 480 000 деди. Унутпаңыздар. Дагы бир Фитти көрсөтөйүн. Родной краска. Урматтуу жарандар, көңүл буруңуздар. Фит канча болот, ага? Алдыңызбы? Канча болду? 300 канча? 340. 340. 340 000 алыптыр. 0504 78 70 70 0504 78 70 70. Көпчүлүк алардын ээлери жок экен. Анын эски класстар. 2005-жылы чыгарылган дагы бир Honda Fit унаасын көрсөтүп кетейин. 520 000 сом дейт. 1.5 объем. Убагында акы төлөнбөгөн автоунаалар базардан жеңил колдон чыгат. Автобус тургундары жаралууда. Баарыңыздарды туура түшүнүү менен кабыл алууга чакырабыз. Жетонду жоготуп алуудан сак болуңуз. Жогогон жетонго 5000 сом айыппул салынат. Канча баа кылышты, ака? 520 000 дедиңиздер. Түшүнүктүү. Пробег канча болду? 100 000 да. Катталбаган жана акы Азыр төлөнбөгөн деген. автоунааларга администрация жооп бербейт. 5. Урматтуу жарандар, көңүл буруңуздар. Эвакуатор транспорту менен кызмат көрсөтөбүз. Шаардын ичине 1000 сом. Кайталап өтөм, эвакуатор менен кызмат көрсөтүүгө даярбыз. Шаардын ичине 1000 сом. Байланыш номерлери. Дагы бир кара түстөгү Фитти көрсөтүп кетейин. Базардан чыгып кетип атышат, балким, сатылган же балким, сатылган эмес. Фит канча болот, таксыр? Фит канча болду? 340. 2003 жылы чыгарылган, 1.3 объем. 77 менен 09 12 36 номеруна байланышыңыздар. 340 миң. Канча баа кылышты? 20дан болду, 20 болду да. 320 болду.